Мына биз бүгүн Райхан Абдувалиева, Гүлмира болуп, Дилярам болуп, барыбыз Айчүрөк болуп, Ош областынын Ноокат районунун Белөрүк айылында Атлантика деген ресторанда отурабыз. Кудай буйруса жакында карантин бүтсө, баягыдай мурунку жашообуз калыбына келсе, ушул айылдан Абшыр атаны кошуп, ушул ресторанда ушул таланттуу үй бүлөнү кошуп, Абдикарим аке менен Дилярамды кошуп, жакшынакай комедия тартылган атат. Бул жакта Кудайым буйруса жакшы комедия чыгат деген ойдобуз. Себеби деген карантин учурунда ушунчалык сонун сценарий жазылды. Ошол сценарийди бышырып, жакында биз съемочная группа менен келип, ушул жерде татынакай комедияны ишке ашырмакпыз. Ошол кол чабууларыңыз. Атым Ырыс Жомартова. Мен бир 32 киного тартылдым. Баш аягы. Андан тышкары акыркы жылдары акырашнамбы. 32 кинодо роль жараткам, жана ошондой эле акыркы жылдары өзүм режиссерлук кылып көптөгөн тасмаларды, ошонун ичинен эң чоң кассовый кинолор Быйыл сөз күйөөгө тиемдер, Шаарлык келин Шарапат, Томпушка Тоня, Айылдык келин Аленка жана башка тасмаларды биздин студиянын атынан тартып, кыргыз элине тартуулап келе жатабыз. Ошондуктан жакында келиндер катыша турган жакшынакай комедия жаралмакчы ушул айылда. Кудай буйруса. Мен Ырыска кошулуп кетет элем. Ушул менин айылыман кино тартыла турганында мен аябай кубаныч болуп атат мен үчүн. Анткени мына Дилярам сиңдим айткандай, ушул имаратты 12 жылдан бери салып, эл үчүн салып, өздөрү үчүн эмес, эл үчүн ушундай бир чоң имарат салышкан. Ушундай караңыздарчы, жакшынакай биздин аспаптарды бүт баары жандуу, өздөрү ойноп, элдерге руханий байлык тартуулап, ушул жерде кандай сонун ар бир үй бүлөнүн жакшылыктары, тойлорун өткөзүп, ошол жерден биздин тиги чоң борбордон келген чоң ышкыбоздорубуз ушул жерге өзүнүн чыгармачылык жакшынакай концерттерин берип кетип атат. Кандай деген бир сонун алтын өргөдө отурабыз да. Анан ушул алтын өргөдө Кудай Таала мына Ырыскы чачып атат. Ырысканын үй бүлөсү менен жакшынакай сценарий түзүп отурса эле YouTube'дан биздин Дилярам үй бүлө Кызыл Өрүктө эле фольклордук эстрада этника баягы 60-70 80 жылкы дискотеканы чыга алат да. Бул да Кудай Таалам берди да, сценарийге өзөктү берди. Бул ушундай бир сонун өзөк. Анткени бул баягы жөн эле шаблон эмес. Бул Кудайдан берген бир мындай ырыскы болду. Ошол ырыскылашып бүгүн мына тоголок жакшынакай дасторкондо отуруп алып иштин башын баштап атабыз буюрса. Бүгүн ооз ачып туруп, элден Кудайдан тилеп туруп, сонун иш башталат буюрса. Бар болуңуздар, биздин жакшы чыгармаларыбыз ушу ортого салган ушул биздин бакытыбызды бөлүшүп, чогуу көрөлү, жейли, жакшы күндөргө баралы. Атлантика деген ресторан өзү да абдан чоң. Канча киши батат бул жерге той бергенге? 500 кишидей бата турган, мындай жакшылыктарды өткөрө турган сонун эл үчүн салынган ресторан экен. Болгондо дагы арзан, карапайым элге өтөт. Карапайым элге шартына жараша элди кыйнабай, элге мүмкүнчүлүк түзүү биздин максатыбыз. Эң сонун бул эл үчүн иштеген бул таттуу да. Бул таттуу нерсе. Эл үчүн курулган жакшынакай рестораныңар дайыма ак жолдой болсун. Юмордон жакшылык кетпесин, дасторконуңар дайыма жакшылыкка жайылсын. Эми могу ресторанда мен ойлойм көптөгөн тойлор өтөт болуш керек деп. Гүлмира кандай дейсиң? Сиз да бир сөз кошпойсуңуз, биздин мейманыбыз. Рамазан айында келип отурабыз Бишкектен. Ошо ойлойм бүткүл кыргыз элине бүгүнкү Айчүрөктөргө, Дилярамга, сизге бүткүл Ноокат ноокаттыктарга орозоңор кабыл болсун. Кудайым тилеген максаттарыңарга, ойлоруңарга жеткиле. Силерге чоң рахмат. Ушинтип канча адамдардан, канча элден, айылдыктардан көңүлүнө жараша ушу ресторан салып, ошолорго баягы орусча айтканда служить этип, народу служим деп, ошо канча ошолордун канча ушул жака бут кирсе, ошончо кут кирип, баардык ойлогон ой максаттарыңызга жеткиздер. Анан буюрса киного чогуу тартылып,
ушул Кудай кааласа. күлүп жайнап Кудай кааласа, көп болот деп ойлойм. Роза бүтүп. Айчүрөккө рахмат. Айчүрөк Абдвалиева менин бир тууган сиңдим. Чай даярдап, дасторкон даярдап, бизди Аккордеон түнү менен мурда менен таланты кечинде жакшынакай ооз ачтык. ырдап берди. Молодец, Вау, ырдап бете берди. Биякта негизи өнөрчү кишилер, кыздар көп экен аябай. Ошо кинонун аркасы менен дагы көбүрөөк ачылат деп ойлойбуз да биз. Таанышканыбызга өтө кубанычтабыз. Сиздердей инсандар менен албетте кыргызыбыздын маданияты өссүн, өнсүн, ошого салым кошолу. Кийинки биздин муундарга биз кандай бир жакшы таасирлерди калтырсак, бул биздин бактыбыз. Бул биздин канча адамда канча өмүр бар, аны Алла Кудай Таала билет. Ошол өмүрдө мүмкүн болушунча жакшы иш кылып, артыбыздан жаштарга үлгү болушту Кудай насип кылсын. Сиздерге дагы ишиңиздерге ийгилик каалайбыз. Сыймыктанабыз сиздер менен. Бар болуңуздар. Ушул сиздердин айткан оюңуздар бул биз үчүн дагы бир жакшы жүрөгүбүздөгү эң назик сезим, эң назик сезим туудурду. Ошону Алла Таалам өзү колдоп, ак жолун берип, эсен аман сонун болуп тартылып, элге жакшы маанайда эл жакшы кабыл алышын каалайбыз. Амин. Анан ушул биздин жакшынакай маегибиздин артында бизди тартып аткан Абдыкарим мырза, сиз дагы батаңызды берип койбойсузбу? Кел, сиз тартып коелу. Келбиз. Кана. Амин. Амин. Биринчиден куш келипсиздер. Кандай жакшы максат тилектерди алдыга койгон болсо, Кудайым ошол максат тилектерибизге жеткизсин. Амин. Шығармашылық игілік қалаймын.